Урматтуу жепчутат, ой, депутаттар, эгер силер маршруткага түшкөндөн уялсаңар, анда мен уялам. Мына мындан уялам: көзгө толоор бир чоң эмгек кылбагам, колуң кезеп жолуң болсун дегенсип, жер шаарынан күлүк учкан заманам. Менменсинип, кыйгач карап, ким дебе, менден ашып же кылдыңбы бирдеме? Жеп ичкениң кымбатыраак эле болбосо, жердин асты экөөбүзгө бирдей эле. Мен уялам. Мен эмнеден уялам? Элим үчүн али кызмат кылбагам, кыйраткансып, тоо томкоруп койгонсуп, өлүп талып башкаларга сынтагам. Мен уялбайм кедейликтен, жоктуктан. Тапкым келсе, жок колумдан чок чыккан. Менин казынам, байлыктарым бул кыргызым, батыш жакта жоо калаасын коркуткан.